Айтпайм, жакшы болуптур. Ошо да, кудай жакшылыгын айтсын, рахмат. Ошо да. Иш болсо картайды. Ушундай биримдик болуп, балдарды жакшылыкка чакырган экен дейт. Жакшы, жакшы нерсе да, кийинки балдарга үлгү. Ушул жакшы, жакшы эс алып келели. Кудай ден соолук берсин. Кимге нары өтүнөм? Ассалому алейкум, кандай? Айт, айт. Ой, булар Мени таап алды. Мени таап алды. Калай бериши. Кандайсыздар? Жакшы. Арбасаң да бир келерсиң. Сагынганда бир келерсиң, саргайганда бир келерсиң, ала тоонун өргөнү. Токоюм бойлоп баратсам, сууктантип көздү караткан, алыстан келген адамдары кеткисиң келбейт, ай, Таластан. Алыстан келген адамдары кеткисиң келбейт, ай, Таластан. Береке нурун сепкен жер, канекей жашын төккөн жер, хан Бакай кошой баш болуп, Кабылан Манас, ай, өткөн жер, хан Бакай кошой баш болуп, Кабылан Манас, ай, өткөн жер. Аталар түбөлүккө тирүүсүңөр, балдардын колундагы гүлүсүңөр, адамдын акыл дайра чегисиңер, балбандын кубат күчү белисиңер, адамдын акыл дайра чегисиңер, балбандын кубат күчү белисиңер. Тилектердин кени сиңер. Аскар тоолор арасында бийиксиңер. Аталар каукар алмаз таштарынан эң бир баалуу ичиндеги бегисиңер. Аталар каукар алмаз таштарынан эң бир баалуу ичиндеги бегисиңер. Аталар түбөлүккө тирүүсүгө комуздун мукам назик үнүсүңөр. Аталар чечендердин сөзүсүңөр, бешикте жаш баланын көзүсүңөр. Аталар чечендердин сөзүсүңөр. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Эй, жараткан Алла, ушул окуган улуу Куран Каримди пайда болгон сабаптарды ушул жалган дүйнөдө жашап өткөн Адам алейхисаламдан баштап 124 000 пайгамбар, акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга, пайгамбарыбыздын үй бүлөсүнө, жалпы үммөтүнө, сахабаларга, сахабияттарга, таба табайиндерге, олия машаяхтарга, ошолорго шарафат менен кийинчи өмүрүбүздүн өтүп кеткен чоң ата, чоң энелерибиздин жана башка агайын тууган жекжаттардын рухтарын багыштап, Кудай рахматы кылып, жаннаттан жай берип, ыйманы саламат кылып, пендечилик кылып кетирген ката күнөөлөрүн кечирип, кабырын нурга бөлөп, бейиштин бир бакчасы кылып. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم. Чайдан нан аласың, чайдан ичип. Чай ичип отуруп. Аталар кеңдиктердин кенисиңер. Аскар тоолор арасында бийиксиңер. Аталар каукар алмаз таштарынан эң бир баалуу ичиндеги бегисиңер. Аталар каукар алмаз таштарынан эң бир баалуу ичиндеги бегисиңер. Эми, айланайын балдар, бул кенчим деген урук илгертен эле ат урук болуп, илгертен эле келатканбыз. Мына кечээ жакындарда сөз болуп да чыккан, кенчим өзүнчө бөлүнө турган болуп атыр деп. Мына буга Кудайга тобо, кенчим уругу биздин улуулардын сөзүн уккан, улуулардын кебин уккан, сыйлаган, сыйлуу адамдар болчубуз. Мына ошолор каймактардын баары кетип, азыр тиги ирий турган каймактар туруп атырбыз. Кудай ошол бала бакырага эл журт ичинде өмүр берсин, эл журт аман болсун, көз жаманчылык көрбөсүн. Мына ушундай талапты коюп, ушундай кылып аткан ушул балдарга чоң рахмат. Ошолор өмүрлүү болсун, өмүрлөрү узун болсун, тилектери кең болсун, дагы ойлогон ой максаттарына жетсин, Аллахым колдосун. Ушул, айланайын кенчимдер, ынтымагыбызды колдон чыгарбайлы, ынтымакка ынтымак кошолу. Мына ушул ынтымактын тартибинен мына дал ушул күнгө келип атырбыз. Ушундай кылган балдарга чоң рахмат. Атаны ойлогон, энени ойлогон, элди, журтту ойлогон, мына ушундай электеп, ошону калтырбай, дал ушул эмелерди жетектеп аткан ошол балдарга чоң рахмат. Иштеп аткан жумушуңар жакшы. Бул ата эмеден, атадан атага калатан нерсе. Ден соолук берсе, бала бакырага өмүр берсе, силерге ден соолук берип, жакшыраак болуп, баары ынтымакта жакшыраак иштеп турсаңар жакшы да. Анан мына биз сени картайдык. Мындан көп болсо бир 10 жыл, 5 жыл жашайбыз, кудай билет. Анан силерге өмүр берсин да. Силер жакшыраак эметип, ынтымак болсо эле жакшы болот. Ынтымак бар эле ырыс бар дейт. Анан ынтымагың жок болсо, ыдырап чаң чыгат дейт. Туурабы? Анан ошон үчүн жакшы жүргүлө, анан өмүр берсин, бакыт берсин, бак берсин. Анан кана көп жашагыла, айланайын. Балдар, бактылуу болгула, өмүрүңөр узун болсун, эчтекеден кем болбогула. Ушундай эмелерден аксакалдарды, жаш балдарды ээрчитип жүргөнүңө чоң рахмат. Эч жамандык болбосун, арбак колдосун. Иштей бергиле, эчтекеден кем болбогула. Болуп отурган ушул жерде кара көчтүн баары бир атанын балдарыбыз. Биздин өтүп кеткен ата бабаларыбыздын баары жакшы санаа менен, жакшы ынтымак менен келатыр. Эми андан кийин келе очередь мына бизге тийди. Мен айтаарым, айланайын, эң биринчи эле мынага адамдын жашоонда той томолок болот, ал ар ким өзүнчө берет деп койчу. Көбүнчө мына өлүк маселеси ушул орчундуу. Ушуга жакшы, мына майып болгон кишилерге көңүл буруп, ынтымак менен жакшынакай уруп узатып, мына Батырбек туруп, жанагыдай түтүнгө кийири турган эмеде калтырбай кийирип, ушуларды жазбагыла, айланайындар. Мындан ары дагы силерден да биздин урпактар, балдарыбыз дагы улап кете берет. Башынан көч кандай болсо, көч ошондой кете берет. Ошон үчүн жанагы мен айтканым ушул, көбүнчө өлүк маселесиндеги көңүл бургула. Жанагы жайга барбай кала турган учурлар болот. Ошолордун баарын тартипке келтирип, такалап, эмне себептен деп, жакшынакай болуп узатканыңар жакшы, айланайын. Эми кудай ден соолук берсе, элибиз, журтубуз аман болсун, тынччылык болсун. Эй, айланайын балдар, жашооңор жакшы. Ак сарайдай там болсо, ак шешеп төшөк жатса, биздин ата бабаларыбыз, чоң аталарыбыз мындайларды көргөн жок. Тоо таштын арасында чоңоюп келди. Мен ойлойм, мына Беш Булакта биздин алдагы Жооштун кыштоо деп коет Танабай тушунда, ошондон өйдө көчтөй биздин жерибиз кескенбел чалга чейин экен. Эми ошол жерде мына мен өзүм эле көкүрөгүмдө ар бир жылга сайын таш короо бар. Чоң болбосо да, бир беш алты ташты иймеп койгон, ошолордо жашаган экен. Эй, анда жанагы сырттагы көчөгө эл чөл экен. Биз качан түштүк? Биз мына 16-жылы орустар бизди үркүнгө эметип, мына Ысык Көлдөн баштап орустар бизге кол салган. Ошондон барып, анан кийин анан тынччылык болуп эметкен, орустар аралашып, анан барып жанагы сырттагы тамдарды анан кичине баштаган экен. Сырттагы тамдарды, жака да там эмес. Эми биз деле этек жагындагы кыйынчылыктарды көрүп келдик. Эми кудай сактасын, эл анчалык мынчалык асаатчылыкка, жокчулукка дуушар болгон жок, кудайга шүгүр болуп келдик. Мен айтаарым, айланайындар, эми баарыңерге ден соолук берсин, тынччылыкта, ынтымагыңар жазбагыла. Баягы бөлөк элдердин, мисалы үчүн, башка уруулардай болбой, ынтымагыңарды жазбай, ушу Кенчимдин балдары, Кенчимдин аксакалдары, Кенчимдин кишилери дегендей атка конгула, айланайындар. Мен айтаарым ушул. Эми аман эсен болгула, эми, айланайын. Ушул жерде отурган аксакалдар, жаштар, баардыгыңарды мен ушундай эмеге, экскурсияга алып келип. Ушинтип баш коштуруп сүйлөшүп атканыбызга миң мертебе тобо. Иши кылып, мынагу экскурсиябыз жакшы жылда болуп атат. Күн да ачык. Кечээкүдөй болуп суук болуп турса, бирөөбүз келет элебиз, бирөөбүз келе албайт элебиз. Анан мына ачык болуп туруп, баары жакшы болуп атат. Эми мен силерге каалоом ошол: аксакалдарды сыйлап жүргүлө, балдар. Сыйлабагандар бар, кичүү улууду билбей калабыз кээ бирде. Анан мен айтарым ушул: ден соолукта болгула, каалайындар, аман болгула, жакшы жыл болсун, өмүрүңөр узун болсун, балдар, бала чакаңар менен. Иши кылып, баардыгыбыз жакшы болсок, мына Кубан байке айткандай, тиги эме аксакалдар айткандай, ошондой эле биримдик болсо эле болгон туруп, баардыгы эле жол. Мына кийинки балдар, мына балдар, майда балдар эртең эле биздин жолубузду жолдоп кетет. Мен ошого кошулам. Баардыгыбызга ден соолук болсун, өмүрүңөр узун болсун, жамандыкты көрбөйлүк, каалайындар. Мына ар кайсы жерде атышып атат, кырылышып атат, андан Кудай сактасын. Баардыгыбыз аман бололук, каалайындар. Мына, балдар, илгертен бери көздөй Кенчим уруусун башкарган кишилер болгон. Мына Бошкой чоң атабыз, анын көзөткөндөн кийин Шабданбек атабыз, андан кийинки балдар мына чыгып келатсыңар, жылына ушундай жасап атасыңар. Балдар, ушинтип жасап, Кенчимдин башын бириктирип жүргөнүңөргө рахмат. Мына мен бирине катышып, бирине катышпай калып атырмын, баягы шартка байланыштуу. Эки үч жерине катыштым. Баягы тиги баш бухгалтер Акаев, жардамчысы Сасаев, тогуз элек башында баратабыз Сасаев деп коммунизмдик бир бухгалтер айткан да. Анысы кандай, жылдан жылга кетип атабыз, арабыздан азайып баратабыз. Ошо азайганын мунугу Мамбеталы, Биримкулдардан кийин биз алгасы Момбек болобуз. Мына Алла Таалам бизге бере берсин, кете берелик. Силер өмүргө узун болсун, бактылуу болгула, ушуну жазбагыла, силерден кийинки балдар да ушуну жазбасын. Келечекте балдарыңардын балдары баягы Кенчимдин балдары деп ушинтип токойду аралайсыңарбы, бөлөк жерди аралайсыңарбы, ынтыгымаңар жазбагыла. Анан биз баягы тамаша кылып коебуз, тиги Кубан айткандай, жанагы жаманчылык деп. А жаманчылыкты Батырбекке бергенбиз, Батырбектен башка иштей албайт. Аны бербесе, түшүрүп салабыз. Анан эми мунугу ынтымакты ырастагыла дагы, анан ушу ынтымактан жазбагыла. Мына, аксакалдар, мына 4 жыл болуптур ушуну уюштурганга. Ушуну уюштуруп, баарын неме кылган ушу балдарга рахмат. Мынакей, эң биринчи мен неметем, мынау биздин мына бийлеп атар мына Батырбекке рахмат. Жамандык болобу, жакшылык болобу, мына тикесинен тик турат. Бирок эч ким чыдабайт болчу урушуп талашып. Батырбек, сага рахмат, айнайын, ушуну жазбагын. Дайыма ушул тартипти карамагын. Эң биринчи тартип дейт. Тартип болсо, ынтымак болсо, баары болот. Урматтуу аксакалдар, урматтуу бир туугандар, баятан бери сөз кылып атабыз ушу Кенчим уруусу тууралуу. Кенчим уруусу тууралуу мына Кубан байке жакшы сөз айтып кетти. Мына биздин Кенчим десе эле, мына Беш Булак эң алды бизде. Беш Булак биздин ушул ата бабабыздын буту тийип, ушул жерде туулуп өсүп, ушул жерден баарыбыз чоңойгон жер экен деп айтып атат. Анан ушул Беш Булактагы ушу убагында көп ары бери болуп, талашка түшкөн экен. Ушу Бокоң рахматылык ушул ишини аксакалдардын баары айтчу. Бокоң деп эч кимиси бош кой деп атын айтчу эмес. Ушул кишинин мээнетине, ушул кишинин күчү менен неме болуп калган деп да. Беш булакты алган, э? Беш Булак болуп калган деп. Анан ушундай Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Андан кийин Чоң Алыш айылында, Чоң Алыш өзүнчө бир колхоз болуп туруп, республикага чейин таанылып, ушундай фестивалда экинчи орун алган. Ушу Кочкорбаев атындагы, Чүйдө Кочкорбаев атындагы совхоз биринчи орунду алып, экинчи орунду ушу Чоң Алыш колхоз алган. Ушунда Победа машинесин берип, ушунда Шадонов байке неме болгон. Ушунда бир. Кенчимдин атын республикага тааныткан, Москвага чейин барып, мына Иймекең боз үй жасады деп, ушуга чейин барып келген болчу, боз үйдөн барып келген болчу, ушул барып келген болчу. Мына ушул кишилердин урук тукумубуз. Энди ушулардын жолун жолдоп, ушулардын немесин неметип дегендей, балдар жакшы тилек кылып, ушу баарыбыздын башыбызды кошуп, бүгүн ушу 2-3 жылдан бери ушул тилек кылып жүрөбүз. Ушу балдарга рахмат, ушу балдардын өркүнү өсүп, ушу келечеги кең болсун. Анан баягы наркы беркин айтабыз, баягы эски сөздөрдү, эски немени анча мынча болсо көкүрөккө түйө жүргөн жакшы. Баягы улам артыңа карап иш кылсаң, жакшы болот деген сөз бар. Энди, балдар, айлайын, өркүнүңөр өссүн, ушу Кенчимдин мынакей мындан аркы да ынтымагы артып, ушу келечеги кең болуп, жакшы жакшы ушул ынтымактуу журт болуп жүрөлү. Анан кыргыз элине тынччылык, ден соолук, анан ушу кыргыз элинин ичинде ушу кенчимдерге да жакшылык болсун. Ушул менин айтар тилегим. Балдар, өркүнүңөр өссүн. Оомин, оомин, жакшылык болсун. Саламатсыздарбы, урматтуу агалар, инилер! Мына бүгүн жакшы мындай эме болуп атат. Жашаган Кенчим уруусунун аксакалдары 4 жылдан бери ушу балдар уюштуруп, мен тим эле сыртынан баш кесип болуп турам, ушулар экскурсияга чыгып, ушул эме болуп атат. Дүйнөгө тынчтык берсин, аман эсен болуп, ошонун ичинде баарыбыз аман эсен бололу. Экинчиден, жакшы сөздөр сүйлөндү, ушундай аксакалдар айтты, илгеркилер мындай болду эле, андай болду эле, ошолорго кошулам. Анан үчүнчүдөн, мына мындай сөз бар: мына ушу аксакалдар, мына биз кандай кетсек, артыбызда балдар ошондой болот. Балык башынан деп коет, бир сөз бар. Бизди көрүп ушулар өсөт, ээчип келатырбыз да. Ошон үчүн жалаң жаштар эмес, аксакалдар бизге ыйман берсин, анан кийин жаштарга ыйман берсин. Ыймандуу, ыйман бар жерде ынтымак болсо, ыйман болсо, баардыгы болот, ырыскы өсө эле түшө берет. Тамаша сөздөр айтылып атыр, бирибизди бирибиз көтөрүп, жаман жака кетпейли. Мына кудайдын эмеси эместин, Кенчим түтүнү 190дон аштык буюрса. Бир убакта 40 эле түтүн болчу эме сырттан, мына 190дон аштык. Дагы түлөө калчалап, биз жана бир баланы бир үй бүлөгө бир бала коюп атабыз, аны кошсок, 500-600дөн ашып кетебиз. Ушуга тободош керек. Анан кийин баарыңарга ынтымак берсин, айланайындар. Мына жаштар, ушу аксакалдардын сөзүн эмес алып, мына бирөөлөр айтып атыр мындай эле. Мына Шадоң байкемди көрүп билесиздер, көбүңөр көрүп калдыңар, айткан болчу, бошко эмени аны көрбөй калдык. Анан эл айтат, чоң аталар, Ырысбек деген аксакал бар эле, Санжараны катырчу, Баткакбай чоң ата жакшы айтты. Санжараны ормон кийинкиден эле ормон жастайтчы. Ушуларды биз мына жака куюп алыптырбыз да, ата кум кулак болуп калган эме болуп калыптырбыз. Анан энди арабызда, билбейм, андай Санжар айткан жок. Анан муну Асылбек кишини айтат, бул айтканы менен бул чыгарбайт да, мындай тымбысын эле ичинде алып жүрү. Жасап атпайбы. Ой, чыгарып, ичине сага окшогон мындай эмелерге, улукка окшогондорго билгизбейби. Котур, котур, котур. Жок, муну мен ишенем, Санжараны билет, бул жакшы билет, бирок чыгарбайт. Азырбы мына Бөрүбектен нары бери атышып, сен да жүрөсүң жакшы. Ушуңардан жазбай, жаштарга жакшы акылыңарды айткыла. Мына жакта бирөөлөр айтып атыр, капка салып эле жүрө берип. Жок, мен ошону айтып атпаймынбы, чыгарыш керек да, кичинеден чекесин чыгарып, мага айтпаса, сага айтып, ушундай балдарга. Эми эмне дейбиз? Биринчиден, мына ушул эметкен балдар мага келип, мындан 3 жыл мурда айткан, ушундай кылалы деп атсың. Мына Сашка, Мирлан, ушулар. Ой, мен давай, макул дедим. Мен буларга тим эле сыртынан эле мындай болуп жүрүм, мен мындай кылалы, андай. Ооба, анан булар аткарып атыр өздөрү чуркап. Мына көзүңөр көрдүңөр, жаманбы, жакшыбы, бүт аткарып атат. Эмеге алып барып, былтыр бекен үч шатка бардык, жок, мурда азыр үч шатка бардык. Болгондо мына Кубан байке айтты, терсти көрсөк болот эле деп, терске жете албай койдук, машинебиз болбой калды. Анан ошондо башкан Токтөбө, Күрүчбек, ушуга окшогон мына Ырысбектер бар эле. Мына эмне болду? Ошон үчүн жакшы, мунун эртең көрүп алып, мунун неберелер, чөбөрөлөр: «И, менин чоң атам мындай экен, жакшы сүйлөйт экен», — деп айтат. Ынтымак берсин биринчиден, анан аман эсен бололу, анан аксакалдар ыйман берсин бизге. Анан бизди көрүп мына жаштар өтөт: «Буларды кой, уят, биз мындай кылбайлы», — дейт. Же мен туура эмес айтамбы? Жок, туура. Ошо менен ынтымактуу бололу, түтүнүбүз көбөйө берсин, 400дөн ашалы буюрса. Болду энди, жакшы, мен айтарым ушул энди. Анан ушу балдарга батаңарды берип, ушинтип мындай мына Бөрүбек бийил Бөрүбек эме союп атат, ушуларга бата берип, калган эмесин Айбек 5000 сом салды, булар 3000дөн, 4000дөн чыгарып атыр. Кечээ күнү Болотбектин баласы келип, жанагы Өзбектин Болотбек, мына 3000 сом кошуп кетти, мен ушуну бийил ушуну берип турайын деп. Эч ким деле айткан жок, сен кош деп. Анан мен эң бушулкада түптөп коюп атабыз мындай. Эме бөрөк, эмени тигип койдук. Алманы тигип койдук, эмки жылы мөмөсү бушула баштады. Түбүнө бок төгүп, селитра куюп, суу куюп даярдап коюп. Жок, сен турсуң да. Төлөбай мынакей. Анан Төлөбай, Төлөбай деп койчу. Анан ой, анан берден мына Шаудан нары бери айтып, Шаудан айтты, менин балам да. Бирок баласына барган жокпуз. Сен жүрсүң, болду деди. Шаудан да берем деди. Кымбаттуу агайын туугандар, баягы ичсе тамак, сызса кабак дейт. Мынау балдар мынакей дегенде, бул мындай акчалардын, мындай эмелердин комоктун түбүнөн ичкендер канчалар. Анан мынтип деген жалпы Кенчимдин аксакалын чакырып, чай берип, антип мынтип аткан буларга рахмат. Мына бир 10 жыл, 20 жыл өтсө деген, ушул балдар деген биздин курагыбызга келип калат. Анан ошондо кийинки балдар этиңер, мына байкелер мындай кылган экен, мындай аталар мындай сүйлөгөн экен деп тарыхта калат, мына телевизорго тарткан эмелер. Анан мындай энди Кенчимди баягыдан бери айтып атыңар. Кенчим деген эл жеринен деген чоң чоң уруу эл болгон. Мынакей деген 40 түтүндөн мынакей азыр деген 405 түтүн болуп калыптырбыз. Ошонун арасынан мынакей деген илгери деген айылда башкарма эле чыкса, азыр деген обкомго чейин иштегендерибиз бар. Кысматты неметирсе толуп атыр көп. Мен бул тамашалап айтып коем, бул Кенчимдин ичинен деген Кулатай деген уруу эң элитный уруу. Элитныйбы? Элитный, угуп тургула. Губернатордо иштеген барбы? Бар. Мынакей мурда деген тиги Асанбек Ниязалиевич деген, анан Данияр иштеген. Мынакей башкарма иштеген барбы? Бар. Таштан деген эме деген айыл өкмөт болгон барбы? Бар. Молдо деген Турсунбек молдо бар эле деген, мына барбы? Анан мынакей азыр Кенжебек молдо деген бар. Өтүкчү деген уруу эч кимде жок, айланайындар. Ой, мына, ой, өтүкчү деген бар. Мынакей деген да, бул мынакей ойлоп койгула, мындай деген мына баары немеде деген эмелер элитный. Анан аман эсен бололу, ден соолуктуу бололу. Бура сүйлөгөн күлгөнгө жакшы дейт. Чыгып баягы мынакей 50 жылда эл жаңы дейт деген. Мисалы, мынакей тетиги Беш Булактагыдан бери карайкынын баарын коскоп атырыңар деген, ошо арбактар дагы мынакей сүйүнүп атыр. Мына биздин мынакей мынча тукумубуз бар экен, мынча эмебиз бар экен деп эме атыр деген. Кудай деген мындан арга түбүн түздөсүн. Мындай деген бергенге деген, неметкенге мактанбагыла, бата алганга мактангыла. Бата деген ал деп неме кылгыла. Анан апам чакырып келип, атам чакырып келип, анан бата алдырам, чакырып койгула деп чакырбай, пейил менен кылам да кылгыла, кылбайсыңарбы, унчукпагыла. Мына мынау балдар деген эч кимге акылдашпай, апасы аркасынан акылдашпай эле өздөрү кылып атыр. Өздөрү деген мынакей Москвадан салып жиберип атыр акчаны. Анан деген мындай деген тоо деп деген мына рахмат. Мынакей ушунча аксакал, мына 80ден ашканыбыз бар экен, аркабыз деген мына жерде 19-20дагы балдар болуп атыр. Рахмат, ушул балдар өркөнүңөр өссүн. Мындан ары кайда ушул жакшылыкта ушундай жерде далайын көрсөтүп, далайын эметип деген Манас колхоз эмес, Таласка даңазалай бергиле ушундай немени, ынтымакты. Рахмат. Энди бүгүн барып, жалпы Кенчим атанын балдары барып, жалпы ынтымакта чогулуп аткан экенбиз. Бүгүнкү күн Алла Таала берген бир жакшы күндөрдүн бири болуп атат. Кудай насип кылыптыр, бүгүн ушул балдар бизге ылайыктап, элдин батасын алып коелук деп чакырган экен. Рахмат ушул балдарга. Энди баары ушу жакшы сөздөр айтылып атат, нуска сөздөр айтылып атат. Ушу карыялар каерде болсун нуска, кийинки балдарга тарбия айта турган сөздөр айтыш керек. Мына Кубан байкемдер, бул аксакалдар жакшы айтып кеттилер. Илгерки аталар ушу кийинки муундарды мурас калтырган экен. Ушу биздей болуп тарбиялангыла, кийинки урууга сөз калтырбай, үй бүлөнү сактагыла, элди сактагыла деген экен. Ошонун сыңарындай ушул балдар бизди ынтымакка чакырганга биз ыраазыбыз. Бул биринчи тарбия болот. Экинчи, ушул ынтымакты кийинки муунга биздин салымыбыз болот. Мен ошого абдан сыймыктанам. Буга бизге салым кошкон ушул балдарга ыраазыбыз. Америкада жүрүп, мына Жаныбектерге рахмат, ушинтип кошумчасын берип атканга. Москвада жүргөн Абай Алига рахмат, Айбек, рахмат. Ушундай балдарга биз сыймыктаналык. Ошолор ошол жакта жүрүп, аман эсен келсин, ошол жерден үй бүлөсү менен аман болсун. Кайра жүрсө, ошол балдардын жакшылыгын санайлык. Анан каерде биз ушу шаардык балдар да келебиз дептир, алардан тилектери ак, алар да келип турсун, ушул ынтымакка кошула берсин, биз аларга да кошулалык. Анан ушул ынтымагыбыз баарыбизге жугумдуу болсун. Кийинки балдарга биз ушундай карыялык, жакшы назаатта сөздөрдү айтып жүрөлүк. Бизге да мынакей карыялык, аксакалдык насаат келатат. Ушу биз ушуларды жакшылыкка үндөгөнгө салым кошолук. Мына, аксакалдар, сиздерге рахмат, жакшы сөздөрдү сүйлөдүңүздөр. Ушул балдардын жакшылыгын көрөлүк. Уюштурган балдарга биз абдан чоң ыраазыбыз. Келечегиңер кең болсун, үй бүлөңөр менен аман болгула, баарыбыз ынтымакта, жакшылыкта бололук. Рахмат, айланайын, мен ошону айтайын. Бириге бойлоптунун булагы, бал сөзүңө канган кулагым, бакытым деп сен сеземен. Бала күндөн, кичинемден сүйгөн ынагым, ойго салып айыл арасын, боюң түзөп өзү барасың. Ырасмын деп көңүл чын болсо, ырбатпачы, кыйнабачы жүрөк жарасын. Кайгы тартпай, көңүл ачылып, туугандар кадырлашып, бирге жүрөлүк. Ынтымактын туусун көтөрүп, ырахаттуу, ынтымактуу өмүр сүрөлүк, ынтымактуу, ырахаттуу өмүр сүрөлүк. Те алыстан бирөө келет, көзгө сүйкүм караны, сен экен деп жолуң тостум. Сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң. Адагы тарынасың сырдуу тиктеп, мен деп сокпой жүрөгүң. Андай болсо ойлоп көрчү, неге минтип, неге минтип, неге минтип, неге минтип жүрөмүн? Чыкылдап соккон мүнөттү, чыгынбай жүрүп күн өттү. Ойдо жокту ойго салып, момутай салдың го мени. Муну берейин. Экиге кагазга өтүшүп калды. Адамдын адамзаты бар, айбандын түркүн аты бар. Ыр кылып айткан сөзүмдүн деген ачкычын бурап ачып але. Мына таңдар, карачы. Не деген сапта? Суй салып кашын сылаган сулууга жотпос арадан, акылдуу артып сүйгөндөн артылбас шыны бир кадам, эй. Ой, молодец. Молодец, Агамбай. Республика жүрөт. Абалап учкан ак бери, аркырап соккон таң жели, ырдалып жаткан ушулур менин ичимде жаткан ак желиң. Нурлар акты, гүлөр акты, ашыгамын темиреп чабдаратты. Сенин сүйгүм элесиң бажырайып, бажырайып. Чапкан атка жеткирбей бара жатты. Сенин үнүң угулса кулагыма, ылагым, окшоп кетем Алтоонун булагына. Жүз көрүшпөй жаш жүрөк жаялабы, жаялабы жайлоодогу жан сүйгөнүм, жан сүйгөн мынагына. Тоолор, тоолор, тоо койнунда күлүп өскөн, чыкпайт эстен. Бели бурап алыстап сен деп кеткен, бирок өзүң сүйүүмө күбө болчу, күбө болчу. Ашыган жыттан жыттан сылап кеткен. Ар тараптан куюлуп ырлар акты. Кайрылбаса. Бул насыйхат, бул насыйхат, бул насыйхат саган калган, бул насыйхат маган калган, калган керес бабалардан өттү насыйхат тоолордун, талаалардан. Эй, айгачканың асан атып, ат жалына касан асып келген элдин тилеги бул улуу тактырдын, тарыхтын тактыры. Эй, о тактырдын ылдамдыгы, ылдамдыгы өткөн экен сынган бугу, комуз кылым дирилдетип, дирилдетип бизге насатыр калдыбы? Урматтуу аксакалдар, агалар, энелер, ушул жерде турган, мына жана башында да айтып өттү элек, 2021-жылы ушу бир балдар чогулуп, Айбек Кубанбайкенин баласы, мына биздин Сашка, мына биздин Мирлан, мынакей ушу үч бала демилге көтөрүп, ушу Кенчимдин аксакалдарына бир аз сыртка чыгарып койсок, башын кошуп деп. А негизги максат эле бул ынтымакка чакыруу, өткөн кеткенди угуп калуу, билүү, үйрөнүү. Азыркы муун чыны менен билбейт. Азыркы балдарды сурасак, мен 83-жылкылар деп коет же 72биз деп коет. А өзүнүн жакын туугандарын, ата тегин негизи көп түшүнө бербейт. Анан бар чоң чоң жакшы мындай балдар бар, ниеттүү аталар бар, мына сиздерге окшогон чоң аталар бар, үйүндө айтат, ушундай көпчүлүктө айтат. Ошонун баарын айта берсе, бул чоң сабак болот. Ушуну уюштуруп аткан могу жана мен атын атап өткөн балдарга ыраазычылык. Анан эми ошол 21-жылдан бери колдоп келаткан адамдарга, ошол үй бүлөлөргө, ошо жигиттерге чоң ыраазычылык. Жана Чоек байке айтылбай кетти, Сашка, мен кийин эстеп калдым, бир 10 000 сом акча берген. Ооба, былтыр ошо мен азыр эстеп калдым да, ким бар эле деп. 10 литр кымыз менен бир 10 000 сом берип, былтыр өзү катышып кеткен. А калгандарын жана атап өттүм. Бул жакшы нерсе экен. Мына азыр Санжыраны действительно илгери Ырысбек чоң ата чыны менен айтчы, мына биз угуп калдык да. Мына Айтмат таестелер, Эшенал чоң аталар кыйкырып сүйлөшкөндөр өзүнчө бир чоң мазмун болчу да, булар өзүнчө. Ал эми улам айтып келатабыз, мына Шаардамбек тайке, Осмонбек тайкелер жөнүндө сөз кылса, булар эл башкарып, Кенчимди, жалаң Кенчим эмес, канча бир уруулардын башын кошуп кармап келген адамдар. Улам эл өсөт экен, жашты көрүп улам адамдар карый берет экен. Анан сыгарындай Кудай ушу ынтымактан айтсын, аксакалдар. Мына сиздердин айтканыңыздар эсте болот, батаңыздар кабыл болсун. Кубанычбек байкем жакшы айтты жана, биз Кенчим ичинен элитныйбыз деп. Анан анын сыгарындай эң акыркысын жакшы айтты, өтүкчү да жок да чын биздечи, анан калганы бар. Анан ушу өтүкчүнү баса белгиледи да негизи. Анан чыны менен бул эми баягы күлдүрүп, жакшы, бирок чындыкты айтып атат. Аман бололук, жакшылык болсун. Балдарга дагы чоң ыраазычылык. Аксакалдар, силер келип берип атасыңар, буга чоң ыраазычылык. Былтыр тети Караколдогу балыктарды көргөнбүз дегендей, бир сусамырды көрдүңүздөр дегендей, беш ташты көрдүңүздөр. Мынакей, мына быйыл коммунизмди, Аралды көрүп атабыз мындай чогуу келип. Дайыма жакшылык болсун, батаңыздар кабыл болсун, тынччылык болсун дүйнөдө. Башка эмне дейбиз? Рахмат. Мына аксакалдар ырдап берет десе, жакшынакай ырдап берип атат, баарына татыктуу адамдар. Чоң ыраазычылык. Эми кол чаап койгула ошого. Момбек байке, жана кулак. Туугандар, могу байкемдин баласына. Мына эки балага, үчөөнө чоң ыраазычылык. Ошентип 2021-жылдан башталыптыр. Мен быйыл, бүгүн ушул туугандардын ишарасына кабылып калдым. Анан эми эмне дейбиз? Бул сал менин өзүмдүн тагдырыма байланыштуу, сал эл жерден четтеп калдым эле. Бүгүн кошулуп атырмын. Чоң ыраазычылык. Анан эми эмне дейбиз дагы? Мынагу туугандардын жакшылыгы, жакшы сөздөрү кабыл болсун ушу иш балага. Анан эми ошо дагы өркүндөй берсин, туугандар, жакшылыгыңар. Аксакалдар, мына майрамыңар куттуу болсун. Эмки жылы дагы жакшылык болсун, бирге бололу, ынтымак болсун, ырыс болсун, ден соолук болсун, жакшылык болсун. Токтотуп кой. Кымбаттуу кемчимдин аксакалдары, силерге кааларым ушу ден соолук. Ден соолуктун баркын билелик. Мына астыңар 84тө экенсиңер, ылайым 100гө чыккыла. Ушинтип жаштарга батаңарды берип, мынау өткүзүп аткан балдарга рахмат. Өркөн өссүн, ынтымактуу болсун. Эми айтаарым, ынтымакта бололук. Эми балдарга өмүр берсин эми. Мына эстебес Турсуналиевдин «Чабаңы» деген ырын ырдап берейин. Ай, үчкенге жаккан айраны, бүт эле май каймагы, эти менен жүнүнөн аябай көрүп пайданы, беш бармагын чогулуп жегенде көңүл жайдары. Бирок эсиңде болсун, саманда эмес, каймакта эмес жайганы. Жасында төлдөп чабандар койдун башында. Күн болсо кээдең ачылат, күлүмдөп тийип чачырап, ала тоо сыры белгилүү, жамгыры кары бөсүлөт. Жайында жайлоо барасың, жайкалып жатып каласың. Чабандын иши оңой деп эчибе кыял жалганга. Бир күнү койду жайсаңчы, кышкысын кыштоо барганда. Жылытат тоону сапсары, жылуу эмес бакканы. Ала топуран күндөрдө, капкараңгы түндөрдө, жолдошуң жалгыз ит болуп ээн тоодо жүргөндө, оңкулдап болуп бөрүлөр төбөтүн күзгө сүргөндө, түпүлдөп мынтык атылып, кой үркүп кайра басылып, кээде короодо коюң чачылып, жыйнап айдап келесиң саны кетип калсын. Апасы асыл адамдын, аркасы алтын самандын. Элимдин өстү кадамы, тааныдык акты караны. Жер түгүл көккө жол салган машиненин саманы. Бирок да малсыз күн өтпөйт, жайнатып малды багалы. Бактаалай орноп кыргызга, бардыгын айтсак бир нуска. Кор болуп жүргөн эл элек, колубуз жетти жылдызга. Жылкычы, койчу, депутат дегеле болгон эмес турмушта. Баатыр деп атак ким берген кыргыздан чыккан кыргызга? Таңын урган баштайын, ырдабарыңыз болот экенсиң, бир чоң билет. Жакшы. Дайыр эмесин ырдап берейин. Эми Акжардын балдары көрүп калып, атайды кууп, сүйлөштүрбөй, экинчи келсең өлөсүң деп ошенткен экен. Атай армандуу болуп, ошондо жанагы «Күйдүм чок» деген ырды жараткан экен. Эми ошо «Күйдүм чокту» ырдап берейин. Күйдүм, бир гана күйдүм, ай, күйдүм чок. Күйдүм бир гана десем, ай, түтүн жок. Жүрөгүмдүн, ай, башында жүгөрүдөй түтүн жок. Ак теректен, ай, бүрлөнүп жүрөсүң сен, акшай кийип, ай, түрлөнүп. Айла жок сага жете албай, мен жүрөм адашкан тайлага үндөнүп. Көк теректен, ай, бүрдөнүп. Жүрөсүң көк шайгибай түрлөнүп, көңүлүм таап жете албай, мен жүрөм көчтөгү тайлага үндөнүп деп. Кымбаттуу агайын туугандар, бүгүнкү мына балдардын ынтымак майрамы кут болсун. Ушу балдарга өмүр берсин, шыгылып ынтымагыңар арыз берсин. Балдар, дайыма ушундай ынтымакта жүрөлү, кемчүмдөр көргүлө эле, ошол эле. Аман бололу, ушу балдардын ынтымагы арта берсин ушу. Ушу экскурсия куттуу болсун. Мына бул жерде аксакалдар калдайып арабызда отурат. Алар менен кошо эле биз тең катары келатабыз. Биздин артыбыздан да мына бул жерде отурган инилерибиз келатат чоңоюп. Ушул ынтымагыбыз артыла берсин, ар дайым бул ынтымак көбөйсүн, балдардан балдар көрсүн, неберелерден неберелер көрсүн. Баягы кенчимдердин ынтымагы деп айтылып, даңктуу болуп жүрөлү. Баарыбызга ден соолук берсин, жер титиребесин, эл битиребесин, деги аламаттар болбосун, ар дайым тынччылык болсун. Ошол эле, айланайын, баарыбызга жалпы ден соолук. Бүгүнкү күн ушу Кудайдын буйруган күнү экен. Ушул кенчимдин аксакалдарын баарын ушу чакырып, ушинтип ынтымакка чакырып, жакшылыкка чакырып, ушул уюштуруп аткан балдарга чоң рахмат айтабыз. Анан бул жерден энди нары бери айтып атабыз кенчим уруусу тууралуу. Кенчим уруу илгертен келаткан чоң уруулардын бири, Таластын баш аягына билинген. Анан кенчим уруусу деген башынан баштап айтсак, кенчим чоң атабыз, бабабыз, ал киши дагы калмак кыргыздын чабышында Токтогулдун жана чычкан Кетмен төбөнүн чычкан өрөөнүндө, Кетмен төбөнүн чычкан өрөөнүндө калмактар менен согушуп атып, ошол жерден арчага калмактар кармап алып, арчага таңып өрттөгөн экен. Кандай патриоттук! Ушул жана жай ташыңды бер деп, ал киши жай таш кармачу экен. Ушу жай ташты бербей, айтпай сырын, ушул жерде арчага таңылып өрттөнгөн экен. Мына ушул кишиден тараган уруубуз чынында. Анан андан кийинки айтып атса дагы, кенчимден көп көп эле жакшы кишилер чыккан, көп көп эле жакшы кишилер чыккан. Мына дагы бир сөз айтып өтө турган сөз: ушул союз тарап неме, союздан мурда, союз уюшулганда уюштуруп, «Ударник» деген кичинекей эле колхоз куруп, «Ударник» деген кичинекей эле. Азыр деле менин эсимде, ушул биягында 27 үй, биягында 27 үй бир көчө болчу. Ушул эки көчөдө ушу 50, ушунда 24, 48 же 27, 54 үйдөн тараган. Азыр ушул кезде, Кудайдын кулагы сүйүнсүн, ушу бир 400гө жакын түтүн болуп калды. Ушул Кудайдын, мынакей, ал кезде жалаң ударник деле, кенчим ударник деле берсек, азыр дүйнө жүзүндө балдардын баары жүрөт. Ушул жакта Америкада жүрөт, Германияда жүрөт, тээ башка тиги дүйнөнүн төгөрөктүн төрт бурчу деген төрт бурчунда жүрөт. Ушу Кудайдын кулагы, ушу кенчимдин ушул кулашы жайылып, кенен боло берсин. Ушул балдарга чоң рахмат, ушинтип ушундай традиция кылып, келечектеги келаткан муундарга да традиция болуп, ушинтип улам ушинтип ынтымак, жакшылыктар, тарыхыбызды унутпай, ата бабабызды унутпай, ушинтип жолуктуруп турган ушул балдарга чоң рахмат. Мына биз кенчим уругу, биз жети атабыз жетиген уруусунан тараган экенбиз. Жетиген уруусунун бир баласы Тагаймат экен. Ошо Тагайматтын беш алты баласы болгон экен. Ошонун бир баласы Кенчим экен. Кудайга шүгүр, мына кенчимден азыр бир 300дөн ашык, 400гө жакын түтүн болуп атабыз, Кудайыбызга шүгүр. Ошо жоокерчилик убакта мына казактар бизге кол салып, кенчимдин убагында, ошондо кенчимди чаап кетип, кенчимдин бир аялы Айганыш дегенди алып кеткен экен. Анан Бекболот деген, мына Бекболот уруунун Бекболотту да кошо алып кеткен экен. Кийин бир жылдан кийин ошо Айганыш апабыз, анан бир жылдан кийин Бекболот экөө качып келген экен кайра. Ошондо Айганыштын боюнда келген экен. Ошондон эметкен, анан маңканак төрөлгөн экен. Мына маңканактарды биз негизи казактан таралган экен да, атасы казак болуп калган экен. Эми кудайга шүгүр, кенчим жакшы эле түптүү элбиз, уусуз кур эмес, бала чакабыз кудайга шүгүр өсүп келатат. Эми акырында айтаарым, сааманыбызды кудай кут кылсын, эл журтубуз аман болсун, жер суубуз бүтүн болсун, көбүздөн кудай сактасын. Айналайын, мынагу балдардын уюштуруп, аксакалдарды чакырып, баары эле аксакал болуп келатыр. Мына биздин астыбызда канча ата бабалар өтүп, ошолордун жолун жолдоп биз да келатабыз. Эми кагылаан кудай тынччылык менен эл журт аман болсун, ошол эми айла. Ошон биштир ошодон тарап калгансыз? Ушундан тарап калганбыз да, 100. Жетөөнүн бирөөлөрү да, э? Ушул жетөөнүн бирөөлөрү. Жүсүп молдодан тараган экен. Ошо Жүсүп молдодон, таластыктар Жүсүп молдодон тараган айтылышат, ушундай деп айтылат. Жетиген жогору жакта, мына Энгельсте, немеде көп анда немеде жанагы, анан кийин мына Ленинде бар, анан биздин Манаста бүт эле жетиген, Тагаймат бүт эле жетиген да, Тагаймат бүт эле жетиген. Бул жерден чилжуттар эле немеге карайт, кушуга, калганы бүт. Ушулар негизи ушул каяктан келип калган, каяктан пайда болуп калган? Мисалы, чилжут жеткенге кирбейт, э? Чилжут өзүнүп жүргөн, ал санжырада ушундай айтылып келген да. Ал Үмөт молдонун санжырасында да бар ушул жанагы мен айтып аткан сөз да. Үмөт молдонун санжырасында да бар, Тоголок молдонун санжырасында да бар ушул жанагы неме да. Ушул жетиген ушул жактан бери келген. Үч бөлөк, э? Жок, үч бөлөк эмес, жок, неме, санжыра ушундай айтылган, Үмөт молдонун санжырасында ушундай айтылган да. Сизге дагы бир суроо да, сизге, Асылбек байке. Мисалы, китеп көп окуйсуз да, көп окуйсуз, наркы беркин көп окуйсуз да. Мисалы, Иманалы чоң атанын кара атын ким чапкан биринчи жолу? Ал кара ат өкмөт колхоздуку болчу, ал Иймекен ушуну таптап чапкан. Ал өзүнүн кожолук аты эмеспи? Кожолук аты эмес, кара ат ал өкмөттүн аты болчу. Арабага куруп, ал кезде неме болгон, арабага курулуп жүргөн жеринен апарып, немеде анда фестиваль деп койчу, немеге, Таласка апарып чапканда, жанагы мышыктын айгыры деп коет го, мышыктын айыл деп, мышыктын айгыры деген айгыр менен ушундай жарышып келатканда, акыркы курукка келгенде бир ат менен урунган дейт. Ушунда аксакалдар айтып отуруп эле, бир ат менен урулган акыркы куруктан дейт. Баягы урунган аттын буту сынып, нары жака чыгып кеткен дейт. Ушунда кара ат чыгып барган деп айтышчу да. Ушу арабага салынып жүргөн ат ушу кара ат, ал колхоздун аты. Эмекең таптап ушул жерге апарып чапкан да. Кийин көрүп калдыңыздарбы ушул атты? Ой, минип калдык кийин аны. Кийин бар го, аны ал дагы немеден Лениндик бирөө биздин айылга неме болуп келип, аты ким эле, аты аңдап сурайын, неме, ушул киши минип, караңгыда мас болуп, бирдеке болуп, анан жыгылып, буту аксап калган. Буту аксап, бутун чаптырып алган да. Анан ушул боюнча, анан ушу буту кайра неметпей, анан кийин 40-ларга союлган. Мына неме, Дүйшөкөң муустаптыр ушуну айтып жүрүшчү, Дүйшөкөң муустаптыр ушуну ошо неметкенде, иә. Картайганда жок болдубу? Картайганда эле ушу неметкен. Бул эми ошондон, мисалы, колхоздон эң мыкты ат болду дегенде, ошон, мисалы, Адамбек чоң ата, Осмонбек чоң аталар эле барктай керек да, э? Атты бар го, атты барктаганда, Шадык байке, бир неме, мен силерге бир неме айтып берейин. Мынау көкө деп жүрбөйбү, көкө. Көкө деген ал дагы берен болот немеден, кос жакта. Анан ушунун Сократ деген аты бар болчу, Сократ деген аты бар болчу. Анан Көкө Жапар деген, Көкө Жапар экөө бир тууган баласы, тиги Насиптин күйөөсү жанагы Бородой деген. Бородой. Ооба, Бородой ушу Жапардын баласы болчу да. Ушулар биздин айылда эле жүрчү, неметип эле да, самсып эле. Анан баягы союз неме, өкмөт кожолуктун жылкын жоебуз деп, жылкынын баарын алды, бизден ак куйрукту алып койду, ак куйрукту да. Жанагы Гүлүк Жердат деп койчу, Шадык байке жаңы сатып алган, ушунда жаңы чабышка кошулуп жүргөндө ушул атты алып койду. Анан Көкө Рамат, ушул бир сөз эсиңерге туруп койгула, ушул өзүнүн айылына бербей, жанагы Сократтын бир көзү Сократ болчу, агадан Гүлүк ат болчу дагы. Анан ушуну: «Шабаданбек, сен ат баркын билесиң, сен ушул жерге башкарма болуп турдуң, мына Сократты сага алып келип бердим», — деп туруп, Сократты биздин ушу немеге, ударник алып келип берген, колхозго алып келип тапшырган да. Тияктан кор болуп калат атын, сен аттын баркын билесиң деп, ушул жака алып келип тапшырган, ушунда тапшырган да неметкенде. Анан ошол аттар чабылдыбы кийин? Кийин неме болуп калды, союз уже ат чапканга неме болуп, чабылбай калды. Фестиваль болуп чабып жүрдү, фестиваль болуп чапканда уже кожолукта ат калбай калган да неметкенден. Андан кийин ат чабыш көп болбой калды, ат чабыштын баркы кетип калды. Андан кийин неме болгондон, ага чейин болсо жылына бир ат чабыш. Таластын башы. Чабышыңыз жөнүндө айтпайсызбы? Чоюк байке экөөң чабышыңыз. Азыр эле чабышты. Сиз качып, акчаңды бербей. Ал жөнүндө айтып бер. Жок, аны мына, аны сен баштагансың эң биринчи. Аны көркөмдөп айтыш керек. Именно мынакей мен атама. Аны сен баштагансың. Тарых, мисалы, 17 жыл болду. Мен бул Анан ошондой чабам деп белдешкен жериң бар эле. Бөрү экөөбүз, жок, Бөрү экөөбүз. Бир суроо да сизге, мындай сөз талашпай, дебют болуп атат да, анан бери кара. Айта бер. Анан кийин ошо Чоюк байке экөөң мелдеше кеттиң. Туура, турнир башталаарда, мына, ат чабыш болоорду, Чоюк байке 5000 берди мага. Санап берди. Анан мен бул кишини күтүп атам, улам күтөм келип, эки жакты карайм. Бир карасам, ошо бирөөлөрүн айтып жүрүптүр. Анан бирөөлөр келип айтты: «Ал тиги токойдун ар жагында жашынып отуруп». Ал неге десем, ал коркуп атат. А бирок атты суутуп келген. Баласы минип бастырып жүрү. Тигинин да баласы минип бастырып жүрү. Даярданган да. Абдан даярданды. Бири бирине көргөздү. Бул беш булака. Тигиниси болсо дагы бир булака. Анан баягы күн келип калды, 13 келип калды. Келип калды, анан кийин кээде ушу кыргыздарда бир жакшы немебиз бар. Негизи аттын багын байлап коет да. А мен дайыма ачык айтам, Асылбек байкем ошол күнү аттын багын байлап коюп, акчасын бербей койду, качып туруп алды тетияка. Все равно жарышты экөө. Жок, экөөбүз эмес. Сен баарын, аттын баарына коштум, баарына коштум. Сөз ошондой болчу, бирок кимиси биринчи келсе деген. Жок, ушул жерге чабылган аттын баарына коштук да. Чабылып келип, жана кортеж да ошондо, жанагы азыр канча миң долларга кетип аткан, бири бирге туруп аткан ат болчу Чоюк байкемки. А мунун кортежинин дайыны жок. Мунуку чачма болуп калды, билбейм. Анан кийин ошо менен жарышты. Асылбек байкемки ашып келатпайбы? Уже маарага келип калды. А Чоюктуку оюндан чыгып кеткен. Ал тигил болсо чыгып калды. Ашып келатып, мунусунун дагы ээри калып калып, аты да калып калып. Чыгат болчу ушунда. Чоюк байкемки чыгып кетпедиби? Эртеден кечке жумуштан кетпей, эл үчүн иштеп, тамак да ичпей, калкымдын иши жылса деп алга, талыкпай ойлоп издедиң айла, талыкпай ойлоп издедиң айла. Ар бир ак чачың үзүрлүү эмгек. Энди эл журт аман эсен болсун биринчиден. Анан эл ичинде мына бүгүнкү чогулуп аткан аксакалдар жакшы сөздөрүн айтып атыры, аксакал дагы, аксакалдар да керек бизге. Мына ушул аксакалдарга да иман берип, ырыс берип, ден соолукта болсун. Эмне дейбиз, анын ортосунда дагы жаштар мындай эме көтөрүп, мынтип бүгүн чогулушуп, сыйлашып атыптыр ушул аксакалдарды. Энди аксакалдардын айткан баталары ошолорго эме болсун, кабыл болсун. Анан жаштар ар кандай тилек тилешет экен, бул өздөрүнө кабыл болсун. Айнайын, ушундай ынтымак арта берсин, ден соолукта болсун, аман эсен болушсун үкөм, айна ошол. Мына 2021-жылдан бери Кенчимдин ынтымагын уюштуруп, жаш балдар уюштуруп атыптыр, рахмат ошолорго. Мына быйылкы 2024-жылы 57, 58, 59-жылкы балдарды аксакал кошуп атыптыр. Аксакалдар да керек экен. Рахмат мына уюштурган жаш балдарга, спонсорлорго рахмат. Монтип жылыңга алып келип, былтыр Караколго барыптыр, мурда жылы Суусамырга барыптыр. Бул жакшы нерсе да, ынтымак болсо баары болот. Ынтымагыбыз арта берсин, Кенчимдин мына ынтымак артып, өсүп өсүп көбөйө берели. Эл аман болсун, эл журттун ичинде биз аман бололу, э. Мынакей, бүгүн биздин Кенчим деген уруубуз, жалпы чоң уруубуз Жетиген, анын ичинен мына Кенчимбиз. Жана бул жерде аксакалдар айтып атат, ушу сыртка көчүп келгенде 40 эле түтүнбүз деп. Мына, кудай кааласа, кудайдын кулагы сүйүнсүн, бүгүн 400 түтүнгө жетип калыптыр. Мындай үйүндөгү балдарын кошуп, чогуу кошкондо почти 600 түтүн, 700 түтүн болуп кетебиз деп атат. Бүгүн биздин айылда майрам, кудай кааласа. Мынакей, Жаныбек иним, бул жерде Бөрүбек иним экөө аксакалдардын батасын алалы деп, Кенчимдин аксакалдарын баарын чогултуп. Ушул жерге, мына коммунизмдин токоюна эс ала турган жер бар экен. Ошол жерге баардыгын, аксакалдардын баарын чогултуп, бата алышып, мынакей тамак беришип атат. Экөөнө үй бүлөсүнө ынтымак болсун, иштеринде ийгилик болсун, аманчылык болсун. Экөөнө рахмат ушинтип кенчимдерге тамак берип атканына. Энди бул жерде аксакалдар мынакей жылдан жылга азайып баратат аксакалдарыбыз. Ошол аксакалдарыбыз аман болсун, Кудайым ден соолук берсин, бакты таалай берсин. Ушу биздин төрүбүздүн көркү болуп, аман эсен жүрө берсин. Ушу балдардын чайын ичип, неберелердин чайын ичип, мына алардын артынан деле биз келип калдык. Мынакей бүгүн эме 58, 59тарды коштук дешип атат. Булардын артынан биз деле аксакал болуп келатабыз, Кудай кааласа. Эмнени айтабыз? Мына уюштурган балдарга абдан чоң рахмат. Ушулардын өркүнү өссүн, үй бүлөсүнө ынтымак болсун, иштеринде ийгилик болсун. Мынакей 4 жылдан бери уюштуруп келишип атат ушул балдар, жаш балдар. Ушулар да, Кудай кааласа, ушул аксакалдардын жашына жетип, 90, 100гө барып жашасын. Баардыгы жакшы, Кудайга шүгүр. Энди элибиз аман болсун, тынччылык болсун, бөөдө кырсыктан, жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Ушул чуркап, ушуларды уюштуруп жүргөн балдарга чоң рахмат. Кийин ушул айыл баягы ирилештиргенде Ак Сай айылына көчүп келип, ушул жерге 59-жылдан баштап көчүп, аягы 62, 63-жылдары неметти болуш керек, ушул жерге келип отурукташкан. Ушул уруу, ушу биз эми кенчим уруубуз азыр, Кудайдын кубагы сүйүнсүн, бир 300, 400гө жакын түтүн болуп калды. Азыр ушу кенчимдин балдары баягы мурда бир бирөөгө таанылган неме болсо, азыр дүйнөнүн туш тушунда жүрүп атат балдарыбыз, жаш балдарыбыз баары жүрүп атат. Ушу баары эмес, баягы неметкенде жүрүп атат. Ушуларга Кудай кубат берип, ушу кенчимдин келечеги кең болуп, өзү өнүп, ынтымакта жүрсүн. Анан кенчим уруусу тууралуу мен билгендерден ушул. Анан башка дагы ар кандай өнөрлүүлөр бар болчу ал жерде. Мисалы үчүн, жана бул жерден Бүрүмкул байке айтып кетпедиби, менин бутум сынып, анан кийин бир 2 саат эле танк койгон деп атпайбы. А азыр бутуң сынса, тетиги төртүнчү больницага барып, канча деген акча төлөп, канча деген неме кылып, операция кылып, а дегенди канча кылчу. Ал ушул 2 саатта эле таңып, карабайсыңарбы, 2 саатта эле таңып, көп болсо бир 2 күн же 3 күн келип карап, улам шарты келгенде карап коюп атты да, ушинтип эле айыктырып койгон кишилер болгон. Энди мына мен деле өзүм, мына сол колум сынган, эшектен жыгылып. Айылды деп, мечит деп коет, мечиттин ар жагына айыл көчүп барып отурчубуз. Ошол жерден Төрөбек деген бир бейбаш менен экөөбүз эшек минип, эшек талаша кеттим. Эшектен мен жыгылып калып, бутум, колум сынып калып, апам раматылык «Бас, жүр» деп туруп, артына салып ээштип алып, имекем немеде узанып аткан экен, устаканада, Мамбет чоң ата экөө. Анан апам ээштип барды, могу баламдын немеси деп. Анан кармай калып эле: «Ой, Жаңылбай, таза болбосо көтөрүп алсаң болот», апам урушуп атпайбы, «Кантип ээштип келдиң, көтөрүп алсаң болбойбу, бул колу сынып калыптыр», деп. Анан ушул жерден эле, устаканадан тигиге тарттырып, шак шак жасап, тиги кылып туруп эле, ошол жерден эле бир жарым саатка жетпей эле жакшынакай кылып таңып берди. Ушундан жакшынакай болуп айыгып кеттим да. Мына ушундай элдик тааптар болгон да. Мына ушундай энди неме кылгандан. Анан Кудайдын куягы сүйүнсүн, энди азыр илим билим өстү, неме өстү, ушунун баарына жетишип, ар кайсы жакта жүрүп, балдар келечеги кең болсун, жакшы жол. Иә. Канча күйөө турабыз? Эмнеси? Канча урууга бөлүнөт ичинен? Канча бөлүнүп атпайбы дөө дөө? Кенчимдин канча уулу болгон? Кенчимдин Чокон, Эшберди, Мендеш, үч уулу болгон. Эшбердиден Итибас Мурат деп коет. Итибастан Олжоч Саяк тарайт, Олжоч Саяк. Мураттан Мурат кетет. Анан Мендештен Акуулу Шүкүр, Акуулдан Акуулар, Шүкүрдөн Шүкүрлөр тарайт. Ушундан тарайт, ушул үч уулдан тарайт неметкенден. Чокон улуусубу? Кенчимдин эң улуу баласы Чоконбу? Чокон, Эшберди, Мендеш, ушу үчөөүнөн тарайт. Эшберди, Мендештен тарайт. Анан ортодо Мураттар, немелердин баары ушулардын балдары болуп калат неметкенде. Атадан бала. Жакшы улуу баталар, ар кимде сүйгөн жароо керене ата бар. Ардактап, дайым аздектеп, сыйлап жүрөлү. Акылдын кени, айылдын көркү аталар. Бүгүн мынакей 2021-жылдан бери биздин ушу Кенчим уруусунан тараган бир туугандарыбыз ушу жалпы аксакалдардын башын бириктирип, жылына ушундай ата бабаларга куран окутуп, башын бириктирип, кийинки муунга санжыраны айтып берип, өткөн учурдагы колхоздун түптөлүшүндө кимдер салым кошкон, кандай эмгектерди жасаган, ошолор жөнүндө кийинки муунга бир тарыхый басанжыра катары өздөрүнүн кеп кеңешин курап келишет. Жалпы Кенчим уруусу 390 түтүн Тагайматтан тараган, жалпы сегиз дөбө. Жалпысы Кенчим уруусунан тараган сегиз дөбө: Маңканак, Райымбек, Чокон, Кулатай, Чыныке, Ак уулу, Мурат, Олжочу. Ушу жалпы ушу сегиз дөбөдөн 390 түтүн. Бүгүнкү күндө ошо аксакалдарыбыздын алды Кенчим уруусунда Айтымат Айталы деген чоң атабыз болгон, ошо 96-97ге чыгып өмүр сүргөн, Баткакбай чоң ата болгон, ал киши да 96-97ге чыккан, Ормон чоң атабыз болгон, ал дагы 96-97ге чыккан. Бүгүнкү күндө ошол улуу кары чоң аталарыбыздын катардан арасы суюлуп, бүгүнкү күндөгү аксакалыбыз мынакей Кенчим уруусунда Эдил уулу Төкөн байкем 86 жашта азыр. Чоң апаларыбыздан азыр Золотбек байкебиздин апасы бар, 90дон ашты. Тойчобек чоң атабыздын кемпири бар, ал киши да 90дон ашты. Ошолорго Алла Таалам бир узак өмүр берсин, ден соолук берсин. Бүгүн мына ушул колхоздун түптөлүшүндө, жаңы түптөлгөн кездеги, ал кезде өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мал чарбачылык болчу да. Колхоздо көп эле баягы мал чарбачылыгы менен алектенгендер болгон. Андан кийин ошол колхоздун түптөлүшүнө салым кошкон агаларыбыз болгон, байкелер болгон. Анын баары тең бүгүн ошол тактап айтып берип, келечек муунга айтып атат. Азыр бүгүнкү күндө калган келечек муун жаштардын баары тең баягы заман өсүп өнүккөн заманда, азыркы билим алышып, баары тең ар кайсы жерде, ар кайсы тармакта, кызматтарда иштеп келишет. Кыргызстандын булуң бурчтарында жалпы баары тең жамандык жакшылыкта ынтымактар бир, өздөрүнүн бир салымдарын кошуп келет. Бишкек шаарында жашаган агаларыбыз өздөрүнүн банакыл кептерин айтып, алардын да өздөрү, шаардагылар өздөрүнчө чогулуп, баягы ынтымак биримдиктин башатын кармап келишет. Мына бүгүн дагы ошо Бишкек шаарынан дагы Бопон байкебиз келип атат, шаардык туугандарыбыздын атынан представитель болуп, делегат болуп. Бул нерсе жакшы нерсе деп ойлойбуз. Муундан муунга уланып, жылына мынакей баарлашып, баары тең кадимкидей чер жазылып, келечек муунга калып атат. А болбосо күндөн күнгө улуу карылардын арабыздан суюлуп баратат. Келечек муунга биз эмнени айтарыбызды, эмнени үлгү көрсөтөрүбүздү баягы билбей калбайлы деп, ошол улууларга урмат, сый урмат көрсөтүп, карыларыбызды дөөлөттүү карылыкка жетишин тилеп, ушул жерде бүгүн жакшы баарыбыздын башыбызды бириктирип отуруп баарлашып аткан кез. Бүгүнкү чоң аталарыбыз азыр чогулуп, келечек муунга ошо колхоздун түптөлүшүндө көчөлөштүрүлүп келген кезде алгачкылардан болуп ага чейин Баткакбай чоң атабыз башкарма болгондугу, андан кийин Ырысбек чоң атабыздын башкарма болгондугу, андан кийин Шабданбек чоң атабыз башкарма болгондугу жөнүндө айтып берди. Шабданбек чоң атабыздын ысмы бүгүнкү күндө ушул Чоң Алаш айыл аймагынын Манас айылында мектепте аты берилген, 2009-жылы ушул жерге аты берилген. Алгачкы колхоздун түптөөчү башкармалардын бири болуп. Андан кийин айта турган болсок, ушул биз жалпысы жетиген уруусунан тараганбыз. Жетиген уруусунун сан жарасын топтоого биздин ушу байкелерибиздин салымдары зор. Алар жогоруда Асылбек байкебиз, Медетбек байкебиз, Батырбек байкебиз, ушулардын ар бир муунун, келечек муунун балдарына чейин, небере чөбөрөлөрүнө чейин аты жөндөрүн тактап, сан жара китебине өздөрүнүн салымдарын кошкон. Ошону менен катар эле бул биздин чоң аталарыбыздын илгерки тарыхы айтып келе турган баяндарын угуп отурсак, бизде баягы түптөгөн саяпкерлер да болгон. Кенчим уруусунда Иманалы деген чоң атабыз болгон. Ал карал атты таптаган. Карал ат ушул дубанга аты чыккан күлүк болгон абдан. Андан кийинки баягы Сыдыкбек деген чоң атабыз ак куйрук деген күлүктү таптаган экен. Адагы ушундай өзүнүн байгелүү, ушундай аш тойлордо өзүнүн орунду берген эмес, абдан жакшы күлүк болгон. Андан кийинки Касымбек байкебиз кара кашка деген Казакстандан келген жылкыны таптап, күлүктү таптап, ушул байгелүү орундарды алып келгендиги жөнүндө келечек муунга айтып берди. Биздин ушул урууда бүгүнкү күндө жалпы эле кыргыздын улуттук ат оюндары болгон улакта дагы мынакей биздин азыркы келечек муундар катышып, ат оюндарын көрсөтүп келет. Ошону менен катар эле көптөгөн байгелүү орундарга да ээ болушкан. Жогоруда биздин ошо айыл өкмөтүндөгү ушу байгелүү орунда баары тең ынтымак менен биримдикте 2017-жылдагы булар өздөрүнүн кубокту жеңип, көк бөрүдөн райондор аралык өздөрү алдыңкы орундарда ээлешип, ошону менен катар эле баягы күлүк аттарды таптап келишет бүгүнкү күндө дагы балдар. Жалпы ошо Кенчим уруусунда биздин табыпчылык кылган чоң аталарыбыз да болгон. Алардын катарында Иманалы чоң атабыз табыпчылык кылган, Мамбет чоң атабыз, Касымбек байкебиз, Саатбек байке, Зоотбек байкелер ушу табыпчылык кылышкан. Ошо менен катар эле элдик дарыгерлик кылып, бала эмдеп экен чоң апаларыбыз да болгон. Алар Насыбөлү деген чоң апабыз болгон, Үкү апа деген чоң апабыз болгон. Азыр бүгүнкү күндө Атыр апабыз бар. Бүгүнкү күндө ошо балдарды эмдеп көрүп келет. Ошондой эле биздин баягы мусулманчылыкта биздин ханафи мазхабын карманып келгенден кийин, биздин ушул ислам динин ханафи мазхабын карманып келебиз. Буга чейинки ушул биздин уруудан чыккандагы имамдар болгон. Алгачкылардан болуп Токтоалы чоң атабыз имам болгон, андан кийин Көлдөй чоң атабыз болгон, андан кийин Жолдошбек чоң атабыз болгон, андан кийин Турсунбек чоң ата болгон. Турсунбек чоң атадан кийин Эркин байкебиз болгон. Эркин бүгүнкү күнү Кенжебек молдокебиз ушул жалпы уруунун имамдык кызматын аткарып келет. Бул деген булардын баарын айтып атканымдын себеби, ар бир тармакта бүгүнкү күндө коомчулукка өздөрүнүн имамчылыктын жумушу да оор. Бүгүнкү күндө билесиздер, бүгүнкү күндө жалпы ысырапкорчулукту алдын алуу иш аракеттеринде дагы, жалпы туугандар эмес, жалпы элдин арасында дагы ушундай иш аракеттерди жүргүзүп, иш алып барып келет. Жана жогоруда табыпчылыкты айтып аткан себебим дагы, жашоодо, табиятта ар кандай ат оюндары жана балдарыбыз айтып атабыз го, баягы ат оюндарын көрсөтүп келген кезде, ошол кезде шак шак байлап, ошол кезде буту чыккандардын бутун салып, колун салып, ошондой жөндөмдүү биздин чоң аталарыбыз болгон. Ошону менен катар эле чоң апаларыбыз болсо жана балдарды эмдеп, көзүккөн кезде балдарды эмдеген, ар кандай илешек дарттардан ушундай эмдөө иштерин жүргүзүп келишкен. Жалпы эле коомчулукта ушундай жашоонун өзүндө ар кандай табияттын дагы ар кандай нерселери бар. Ошонун баарын да алдын ала кичине сактанып, жараткан Аллах Тааланын астында ушу ынтымактар артып, жалпы уруу, эл кудай тамак да берип, ушундай жакшы иш чараларды буга чейин өткүзүп келишкен. Ошону менен катар эле аш той мааракелер дагы өткөн. Илгерки учурларда, билесиздер, ар бир аш тойлор өткөндө конок алмай деген болгон ал кезде. Ал кезде аш бергенде ошол конокторго ат менен келип табак тарткан, ат минип келип, ат менен конок күтүп, ат менен келип табак тарткан күндөр болгон. Аштарда, чоң аштарда ат чабыш кылган учурлар болгон. Ушундай жакшы учурлар өткөн. Азыр байкелерибиз дагы да кызуу талкууда туруп, ар биринин өзүнүн ата бабаларыбыздын талашып тартышып, мынакей бүгүнкү күндө айтып аткан кези бар тең. Ата каймат уруусунан тараган кенчим уруусунун аксакалдары, байкелерибиз, инилерибиз, бир туугандар бүгүн ушун чогулуп, келечек муунга улуу чоң аталарыбыздын басып өткөн жолдору, эмгектери, ошондой эле чоң апаларыбыздын кандай адамдар болгон, улуу муундар, ушул жөнүндө санжыраларды угуу максатында 2021-жылдан бери ушундай башын бириктирип, баягы чай уюштуруп келишет. Бүгүн ошол чай уюштурууда чогулуп, аксакалдардын ой пикирлерин угуп атабыз. Биз дагы өзүбүздүн билгенибизди айтып берип атабыз. Аталар түбөлүккө тирүүсүңөр, балдардын колундагы гүлүсүңөр, адамдын акылдайро чегисиңер, балбандын кубат күчү белисиңер, адамдын акылдайро чегисиңер, балбандын кубат күчү белисиңер. Аталар кеңдиктердин кенисиңер, аскар тоолор арасында бийиксиңер. Аталар каукар алмас таштарынан. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله كريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Эй, жараткан Аллах, ушул окулган улуу Куран Каримден пайда болгон соопторду ушул жалган дүйнөдө жашап өткөн Адам алейхисаламдан баштап 124 000 пайгамбардын акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга, пайгамбарыбыздын үй бүлөсүнө, жалпы үммөтүнө, сахабаларга, сахабияттарга, таба табайын, олия машаяхтарга, ошолордун шарафаты менен ушул айылдан өтүп кеткен кенчим туугандарына, жакындарыбызга багыштап, Кудай рахматы кылып, жандаттан жай берип, ыйманын саламат кылып, пендечилик кылып кетирген ката күнөөлөрүн кечирип, кабырын нурга бөлөп, акыретте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам шафаатын насип кыл. Раббана тузух кулубана ба'да из хадайтана ва хаб лана мин ладунка рахматан иннака антал ваххаб. Ва саллаллаху таала хайра халқихи Мухаммад ва ала алихи асхаби ажмаин бирахматика я архамар рахимин. Айдан аман, жылдан эсен болгул, бооруңар бүтүн башың эсен болсун. Ушул оокат берип аткан эмесин арбактар колдосун, бала чакасы менен аман болсун, элибизде, журтубузда тынчтык болсун, баарыбизге ден соолук, ийгилик каалайм. Рахмат, кудай жакшылыгын.